Өмүрбек Текебаев түрмөдөн бошотулду. Бишкектин 1-май райондук соту Атамекен партиясынын түрмөдө жаза мөөнөтүн өтүп жаткан лидери Өмүрбек Текебаев менен мурдагы министр экс-элчи Дүйшөнкул Чотоновдун бөгөт чарасын өзгөрттү. Саясатчылар үй камагына чыгарылып, сот залынан бошотулду. Сот жабык өтүп, журналисттерге кирүүгө уруксат берилген эмес. 200-ден ашуун партиянын мүчөлөрү, талапташтары Текебаев менен Чотоновдун сүрөтүн, партиянын желегин жана гүл көтөрүп сыртта күтүп турушту. Атамекен партиясынын түрмөдө жаза мөөнөтүн өтүп жаткан лидери Өмүрбек Текебаев менен экс-министр мурдагы элчи Дүйшөнкул Чотонов орусиялык жаран Леонид Маевскийден пара алды деген көрсөтмөнүн негизинде 2017 жылы ар бири 8 жылдан түрмөгө кесилген. Атамекен партиясынын лидери Өмүрбек Текебаев сот залынан чыккандан кийин саясий туткундардын иши кайра каралышы керек экенин айтты. Биз эле эмес, саясий мотивде отурган башка туткундардын, анын ичинде Садыр Жапаровдун жалган жала менен камалган жөнөкөй карапайым балдардын иши да кайра каралышы керек, деди Текебаев. Жаңы ачылган жагдайларга байланыштуу сот иши 14 сентябрга белгиленди.